тулшуптур көбөтүп башыман. Контур деп атабыз камалып, кор болуп турмада савалып, Сибирде 17 жыл жүрдү минуту жылдарга саналып. 20-чы жылдары кыргызда айылга ак мектеп тургузса, окутса саватсыз балдарды жатабы контурдук кылмышка. Болбосун деп түбү борпоң урама, жаздым, сыздым, нечен тарттым убара. Барак тоого чаканырлар болсо да, күч жеткиче эмгек кылдым кубара. Бул тамчысы. Булак кылам дегендей, элим үчүн эң алгачкы убада. Мен чоң энем Балкан деген кишиле. Атабыз 37 жылы элдин баарын контур деп кармап аткан учурга туш келип, кызматкер киши эле кармалып кетти. Баш аягы 17 жыл Сибирде Омский, Томский, Свердловский, Красноярскийлерге барып ошол жактардан кат келип турар эле. Биз бара алганыбыз жок. Жаш балдар, атадан эки эркек, эки кыз калдык, карындаштарым, анан бир агам. Атам кармалып кеткенден кийин апам колхозго иштеп күн түндө ороо коруп, айдын жарыгында ороо коруп ошентип жатар эле. Ошол баарыбызды энебиз агам менен мени жанына жаткырып алаксытыш үчүн ошо айдын жарыгында биз уктабай коорашып апам качан келет деп коюп ошентип жатабыз. Анан ошол учурларда өткөн кеткендерди айтар эле, эл үркүндө көргөн кордуктарын, кайра келгенин, өмүр баянынан чыккан нерселерди айтып келип, анан кыргыздын элдик жомокторун айтып берер эле да. Менин көкөйүмө баткан сөз ошондо контурдун тукуму деген сөз эле да. Апам дагы кечинде жыйналыштан жетиги мындан келсе ыйлап келет. Ыйлап келгендегиси бирөөлөрдүн сөздөрү, ошолор чогулуш болсо эле бул жерде контурдун тукуму отурат деп эле апамды мисалга алат экен. Ошондон үйгө келет ыйлап, ушул ат качан калар экен деп. Согуш жылдарында күйөөлөрү аскерге кеткен, күйөөлөрү өлүп калган. Анан ошолорду күтүп кат-кабары жок зарыккан аялдар чогулуп алышып, жоробозо деп жанагы таруудан бозо салдырып алып же жүгөрүдөн бозо салдырып жоробозо ичер эле айылда. Бир аз бозодон ичип алгандан кийин өздөрүнүн арманын айтып аскерге кеткен алган жарын кошуп, анан келбей калганын кошуп ошолорду муңканып ырдап отурушар эле да. Эмнегедир зээниңе батат, көрүп турган турмуш, айтып көңүлгө жат болгон турмуш, аны ошону кайралап кайталап айтып атса эмнегедир уккуң келет да. Анан ушуларга дагы бир арманын, ички муңун козгой турган ырларды жаратып берүү керек окшойт деген ойго келип, анан кийин анча мынча уйкаштырып 5-6 куплеттен ыр курап, анын ырдатып көрүп алгачкы баягы ырга болгон шык ошолор менен кошойго жанагы эненин жомогунан чыккан китептерден, эпостордон андан келип анан нукура элдик поэзиянын дайрасына аралашып кеткенибиз ошондон болдуго деп ойлойм да. Мен өзүм 47-чи жылдан кийин окууну токтотуп коюп колхозчу болуп калдым. Колхозчу болуп эле окунуп, бирди окуп, бирди окубай ушинтип жүрүп, эптеп 9-чуну бүткөндөн кийин ары бара турган 10 жылдык мектеп жок эле айылда. 49-чу жылдын жаз эле да. Жаз алдында деген бир ырды Ленинчил жаш гезитине жиберип жибердим. Анда Ленинчил жаш гезити чыкчу ойдо деле жок. Күндөрдүн биринде
Сайпин деген жолдошум, Жамбулот деген бир окуган курсташым кийин сынчы. Ошол үкө мектеп жактан жүгүрүп келатат биздин үйгө. Ай эмне десем, гезитти бул калап алыптыр дейм эле, желек кылып желбиредим. Ай ой, үрөн чыгыптыр. Эми ушундай жазалында деген аракеттер. Ошондо мындай деген куплет эсимде да. Асмандагы алтын күнүм кыштагыдан бир бөлөк көрктү бердик, кар бердик, жер бетине нур бөлөк деп. 59-жу жылы жазуучулар союзуна чакырып калышты. Анда менин алгачкы УВАДА деген жыйнагым жарык көрүп, эл оозуна алынып калган эле. Биринеки ырларым газет журналдарга чыгып турган. Ошол учурда жазуучулар союзунун секретариатына чакырып, анан мени айтып калышты, ошо Тянь-Шаньга барып, областтык жаштардын консультанты болуп жазуучуларын иштеп келбейсиңби деп. Ойлонуп көрөйүн, бир күнгө уруксат бергиле, акылдашайын үй бүлө менен. Бир кыз дуу болуп калганбыз, үйгө келип айттым, барсак канде нарынга. Макул болду, мейли барса баралы деп. Мен ошол барышым негизи жана менин тагдырым жакшы башталды дегеним ошол да. Көп чыгармачылыкка түрткү болду да. Өзгөчө мен баса белгилей турган режиссер Медербек Назаралиев болду. Эң мыкты Түкөс Мамбетов деген актер мени менен абдан ынак болуп кетти да. Ошол жигит жанымды койбоду. Жаке, сенин колуңан келет. Бир жазып жүрөсүң го, драма дегенде эле мындай театрга эң сонун керектүү нерсе. Кел, экөөбүз биригип бир пьеса жазалы деп. Күн түнү кетпей калды да үйдөн. Ошентип жаздык. Назаралиевке окуттук. Ал көп жерин чийип чыдады, мунуңар болбойт. Мында действие жок. Жалаң эле сөз болуп калыптыр деп. Анда действие эмне экенин дагы билбейбиз. Жөн эле баягы божомол менен урган экенбиз да. Анан ошол Назаралиев менен иштешүү өтө көп сабак берди да. Натыйжада бир 2-3 пьесаны чыгарганга үлгүрдүк. Кыскасы, нарында абдан ийгиликтүү иштер жүрүп калды да. Менин Манаска кайрылып калуумдун себеби менин өзүмдүн жеке пикирим боюнча ошо балалык кездеги калыптануудан болсо керек го деп ойлойм да. Ошо кезде баягы китептерди кайта кайта окуп отуруп кээ бир жерлери жат болуп калар эле да. Көрсө мени ошол жылдарда балалык жылдарымда эле эпостун жанагы кыргыздын оозэки жанагы адабияты тарбиялап салган экен. Кийинчерээк Айчыроого операсын көрдүм келип буяктан. Айчыроого операсы биз 10-нчу класста окуп жүргөн учурубузда айылга барып бир тоонун бетинде коктуда коюлган эле эсимде. Мына ошол жана мен айтып өткөн Айчыроого операсын көргөндө кандай таасирленсем, кийин ошол Сакемдин айтып аткан манасына ушунчалык катуу таасирленердим да. Эсимде бир жылы бир топ жазуучулар менен көлдү айланып элге аралашып элдин арасында ыр окуп анан Сакемдин манасын айттырабыз деп кошалып алып бир автобус менен бир 10-15 жазуучу чогуу жөнөп калдык. Абдырасул Токтомуш бар, Сүйүнбай Эралиев, Байрылда Сарногой, Совет Урманбетов, мен, анан Сакем. Мына ушуларды алып алып көлдүн башынан баштаган айланып чыгып бир 15 күндө жүрдү. Ошондо Сакемдин айтканы манасты. Өзгөчө жанагы тай торуну чапкан жерлери мени таң калтырат эле да. Кантип курушуга кирсем экен деп. Анан бел байлап кирбесем ушинтип жүрө берем го деген ойдо жүрдүм да.
Bir kızığı 1972 yılı emmen dayarmın ba, men barı uşul bir yenirek barıp yazıp başta iştep köreyin dedim da Yalta'ya getip kaldım. Başta biraz bargandan keyinle takaldım da oturup kaldım. Körsö men ba bildim dep kitepten okuganım, ba ugup jürgöndörüm barın bildim degen ekem, hali eş nersesin bilele. Takaldım da turup kaldım, mundan ara emne olot, mundan ara emne olot degen oy menen da. Bul boydon bol boy deken dedim akademiyaga barıp ошол манасчылардын, семетейчилердин жазып калтырган кол жазмалары менен тааныша баштадым. Ошону окуп чыккандан кийин мен өзүмдү ойлодум да. Билем деп баягыда жөн эле барган экенмин дедим да. Ошол 72 жылда баштаган нерсем 80 жылы бүттүм. Бүтүп алып анан кийин театрга барып жүрөксүп кандай кабыл алар экен. Артисттер абдан жакшы кабыл алды. Ан ошо жерден эле мен тигинисин ойнойм, мен мунусун ойнойм деп баягы бөлүштүрүүгө киришти да. Манастын өзүнүн тагдыры кандай оор болсо, анын Семетей, Сейтегинин тагдыры да ошондой оор болсо, чыгарманын өзүнүн тагдыры да оор болгон. 3 жыл өткөндөн кийин барып, Алматыда Кыргыз драма театры өзүнүн бир гастролун, 10 күндүк гастролун жүргүзүп алды. Ошо жерде биринчи жолу Манастын уулу Семетей менен ачылды. Казакстандын өкмөт башчылары эл менен келип бирге аралашып отуруп көрүштү. Абдан жакшы бааларын айтышты антрагы багында. Бүткөндөн кийин колубузду кысып ушунчалык кубанычка бөлөндү. Кыргызстан эгемендүүлүктү алганда кыргыздын гимнинин автору болуп калды. Жаным менен барабар сансыз кылым ала тоосун мекен деп сактап келди биздин ата бабалар. Ал калай бер кыргыз эл азаттыктын жолунда өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда бер. Мына азыркы күн келечекке умтулуу. Кадырбай меймандар, куш убак кечиңиздер менен Кыргыз Республикасынын эл акыны Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты 2-чи даражадагы Манас орденинин ээси белгилүү драматург Жалил Садыковду бүгүн анын 90 жылдыгына арналган салтанатта эскерип отурабыз. Жогордагы фильмде өзүңүздөр баамдагандай Жалил аганын өзүнүн баяндоосунда өмүрү, чыгармачыл жолу туурасында азыраак маалымат алдык, бирок алдыдагы эскерүүлөрдө дагы толукталган дагы маалыматтар айтылган турат. Саламатсыңарбы, урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары. Бүгүн 23 октябрь Кыргыз Республикасынын эл акыны Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты 2-чи даражадагы Манас орденинин ээси Кыргыз Республикасынын гимнинин сөзүнүн автору таланттуу драматург, акын, коомдук ишмер Жалил Садыковдун жарык дүйнөгө келген күнү. Дал ушул күнү кереметтүү Кемин жергесинде биздин адабиятыбыздын залкары, чыгааны Жалил Садыков жарык дүйнөгө келген экен. Дал ушул күнү Жалил Садыков агабыз кайтпас сапарга узап ушул улуттук опера жана балет театрында 23 октябрь күнү жерге бердик эле. Мына Жалил агайыбыз былтыр 90 жаш кутман куракка толуп, быйыл ошол Жалил агайыбыздын 90 жылдык мааракесинин урматына Жалил Садыковдун ырлары менен сөзүнө жазылган оондору менен эскерип коелу деп мына бүгүн сиздерди чогултуп отурабыз. Жалил Садыков көзөткөнчө кыргыз поэзиясына, кыргыз адабиятына, кыргыз драматургиясына нар көтөргүс эмгек сиңирди. Жалил Садыков кайталангыс сүрөткерлиги менен акын катарында өзүнүн үнүн кошуп, өзүнүн керемет сүрөткерлиги менен кылымдарга мурасын калтырды. Жалил Садыков драматург катарында улуттук театрларыбыздын чырагын жандырып, кайталангыс спектакльдерди жазып, биздин тарыхыбызды тирилтти, Манас баш болгон көркөм дөөлөттөрүбүздү сахнада жандандырды. Биздин тарых инсандарыбыздын өмүр жолун изилдеп, не деген керемет драмаларды жазып, ушул кыргыз театр искусствосунун репертуарын байытты.
Айкөл Манастан тартып, Манас Семетей Сейтекте, Ак Мөрдү, Ормонду, Шабданды, Курманжандатканы, Шаршенди, Тоголок Молдону, Жали Садыков өзүнүн драматургиясы менен тарыхта калтырды. Мына бул чыгармалар эскиргис болуп биздин адабиятыбыздын, маданиятыбыздын тарыхында калды. Коомдук ишмер катарында дагы Жалил агай кыргыз журналистикасынын, кыргыз адабиятынын туусун көтөргөн мезгилдик басылмаларды дагы жетектеди. Улуттук жазуучулар союзундагы төрагасы болду. Ушундай Кадыр Баркы менен агайыбыз 80 жаш тутурлай дөөлөттү жашап өттү, аркасына өлбөс мурас калтырды. Жалил Садыков жөнүндө сөз ушуну менен бүтпөйт, аягына чыкпайт. Дагы мыкты-мыкты сөздөрдүн баары агишинин экинчи өмүрүндө улана берет деп ойлойм. Кыргыз Республикасынын эл акыны, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, экинчи даражадагы Манас орденинин ээси, көрүнүктүү акын, драматург, коомдук ишмер, Кыргыз Республикасынын гимнинин сөзүнүн автору Жалил Садыковдун 90 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу кечени ачык деп жарыялаймын. Республикасынын мамлекеттик катчысы Касманбетов Сүйүнбек Сапарбековичке берилет. Арбаңыздар агайын туугандар, бүгүн бир мыкты мааракенин, нарктуу, салттуу мааракенин үстүндө отурабыз. Жалил абабыз жөнүндө айтсак, кагаз карабай таң ашырсак болот. Мен бир бул кишинин чыгармалары тууралуу борбордук органдарда бийлик арасында жүргөн бир сөздү эскерип кетким келип атат. Манастын уулу Семетей коюлуп эл журтка жаң эле тарай баштады. Коюлгандан кийин бир апта кыргыз өлкөсүндө тынччылык орноду. Ак деген киши жок, көк деген киши жок. Немиреп колдоп чыгалык десек бийликтен коркот, колдобойлук десек элден коркот. Карабайыр ат менен кыргыз маданиятына өзгөчө дүбүрт менен келип элдин оозун ачырып ар бир үйдү күбүр шыбыр кепке толтуруп койгон Манастын уулу Семетей казак басылма сөздөрүнөн катуу колдоо пайда болгондон баштап бир жумадан кийин анан кыргыз журту да дүңкүрөй түштү. Ошол учурларда Манасты обонго салуу, Манасты операга салуу, Манасты драмага салуу бул жүрөгүндө жүлүнү бар гана башын сайып койгон азаматтардын колунан келет эле. Манас эпосу негизи бүтүндөй Советтер Союзунун үшүн алып, дүңгүрөтүп, эгер бул эпос кеңири билим берүү тармактарында жайылса, улутту бириктирген, улутту улукту өнүктүргөн, нарк насилди бийик туткан, бизге көп баш ийбеген өлкөнү пайда кылчу чыгарма экен дешип, ЦК КПСС'тин жыйындарында талкууланган далай көрүнүштөргө күбө болдук. Ушу Жалил атабыз ушуну жазгандан кийин канча жолу түшүнүк кат жазды, канча жолу жада калса жанында жүргөндөр дагы кетенчиктеп обочолоп коркуп калышты. Бирок талант деген талант экен, жырып кетти, бүт элдин сүймөнчүгүнө айланды. Ошондон баштап Жалил агабыздын артынан баштап Манас тууралуу, анын окуялары тууралуу, анын уландылары тууралуу, кенже эпостор, дастандар тууралуу драмага айлана баштады. Ушинтип кыргыз маданиятына бүлүк салган Жалил абабыз бүгүн 90 жашка чыгып, 90 жашы өттү, бирок ушу дүйнөгө жарык келген күн экен. Мына ушундай өзүнүн баркынан дагы наркын бийик тутуп, кыргыз касиетин, кыргыз салтын,
Найзанын учу кылышты мизи менен жеткирип келген каармандарыбыздын бири. Касиетти арыган кыдыр колдогон киши экен. Бу кишинин жазып кеткен кийимин өмүр бою күнүгө бир эмес бир нече жолу угуп отурабыз. Бул кандай гана адамдарга ушундай дөөлөт берилет. Мына ушу кишинин эмгеги менен көпчүлүк ошол окуядан кийин Манастын уулу Семетейден кийин дээрлик кыргыз маданияты, адабияты оң жагынан кыргыз наркы салтына бурулуп дастан оостон ооско көчүрүлүп келген, айтылып келген окуяларды килейген драмалык театрлар аткара баштады. Топтогон кишилер аткарыла баштады. Жайлабамдын ырлар эмдигиче ооздон түшпөйт. Жазган ырларынын баарына оондор чыкты. Дагы эле болсо ошо кишинин жазып кеткен ырларынын ошо кишинин оондорун аткарган адамдар кыргыз эл артисти болушту. Касиеттүү киши экен. Дайыма бул кишинин сөзү кыргыз дүйнөсүндө, кыргыз маданиятында, бийлигинде жаңыланып турат, аткарылып турат. Мына ушундай инсандарыбыз бар үчүн биз улуттук идентүүлүктү, улуттук өзгөчөлүктү, наркыбызды, салтыбызды бузбай, абийирди сактап, адепти түзөп, чачтан баштап буттун башына чейинки окуянын баарын наркка айландырып, сүйлөп үйрөнүп келе жатабыз. Кыргыз наркынын салтынын улуу устаты, кагазга түшүргөн, элге жеткирген, ар бир районго, ар бир облуска жеткирген адамдардын бири. Бул киши жөнүндөгү илимий эмгектер жазылып атат. Изилдөөлөр, дипломдук иштер мурда эле башталган, азыр да бүтө элек, эми келечекте аягына дагы чыкпайт. Бул киши кенч, казып түгөтө албайбыз. Агайыбыз өлгөн жок. Абабыз жөн бул дүйнөдөн кеткен жок. Нар көтөргүс, журт көтөргүс, жүрөктү тыбыреткөн укмуш чыгармаларды жаратып, чоң дастанды, чоң ырларды, чыгармаларды, обондорду жаратып кетти. Баарыңыздарды бүгүнкү иш-чара менен куттуктап, Жалил Абабыбыздын чыгармачылыгына дабир жолу ырахат алып, кенен чөнөн угуп, эл журтка, үйгө, бала чакага кеп кылып барыңыздар. Бүгүнкү майрамыңыздар менен. Баштаган ишин ушул сахналарда жаркыратып көрсөтүп туруу, экинчи өмүрүн улап кетүү деген чоң милдеттер тургандыгын моюнга алып отурабыз. Жана сөздү Кыргыз улуттук жазуучулар союзунун төрагасы, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Калыбеков Нурланбек Өскөналиевичке, Кыргызстан театр ишмерлер союзунун төрагасы, Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Кулманбетов Жаныш Осмоновичке беребиз. Келиңиздер. 80-чи жылдардагы мектепте окуган балдар, 90-чы жылдар студент болгон балдар, китеп окуп чоңойгон балдарыбыз азыркыдай интернетте эмес. Ошо менин эсимде бала кезимде Топ жылдыз деген агайдын бир китеби бар эле. Мен ошону башыма жазданып, ошолордун таасиринде таасирленип ыр жазганым эсимде. Жалил агай тууралуу сөз кылганда, ырларыбызды жазып жүрө берсек болот, чыгарманы жазсак болот. Бирок ал кулагына айтып эле өмүрүндө бир чоң бир эмгек жаратпаган жазуучу акын ал акын эмес деп. Жалил агай ушул улуттун рухунан чыккан Манас эпосуна бекер кайрылган жок. Эпосу бар эл, эпосу бар эл. Ошол эпосу ошол элдин библиясы дейт, ыйык китеби дейт. Демек биздин туурабыздагы, библиябыздагы, ведаларыбыздагы бул Манас эпосу. Манас дүйнөсүндө Жалил агай бекер кайрылган жок. Өзү да ошондой бир зың кыйган бир илгерки заман болгондо бир баатыр элестеткен, илгерки заман болсо бир көчмөн дүйнөдө бир баатыр боло турган жигит, аксакал кишибиз болчу. Жалил агайга биз ыраазыбыз. Жалил агайдын экинчи өмүрү кыргыз барда, Манас дүйнөсү барда төлүк жашай берет деп ишенем. Рахмат. Эгерде Жалил Садыков жөнүндө айта турган болсок, биз 2-3 учурга көңүл бөлүшүбүз керек. Менимче кыргыз адабиятынын, кыргыз драматургиясынын, кыргыз театрынын тарыхында мына ушул учурлар менен төөлүктү калат деген ойдомун. Биринчиси, мына заман оошуп Советтик империя кулагандан кийин биздин көркөм интеллигенция мурдагы рентирин жоготуп, жаңы багытка түшүүгө дээрлик
kıynalıp, kıstalıp turgan uçurda Jalil Sadık özünün öte ikemdülüğün görsötüp şu jaŋı doğurdu, jaŋı doğurdun talabına layık kelgen çıkarmalardı жаратып өткөнүн баарыбыз жакшы билебиз. Өзүнүн мууну пьеса жазбай, драма жазбай алган кезде Жалил Садыков бизге Орманхан тууралуу, Шабдан тууралуу, Акмөр тууралуу, ал түгүл кадимки Библиядагы Каин менен Авилдин окуясын камтыган адам жана Азизил деген драмасын Мен арызданам деген драмасын. Кыскасы, мурдакы биздин советтик идеология танып келген, советтик идеология дайыма тескерсинче бир сөз менен айтканда четке кагып келген совет доорна чейинки, октябрь революциясына чейинки доорду реабилитация кылып өткөн таланттуу чыгармалар жараткан. Менимче бул Bizdin giyinki muğunga, giyinki yazıçılarga, dramaturglarga bağıt bergen bir mayak sıngar bol dep aytsak, menimçe bugün jaŋılıştık bolbayt boş kerek. Ekinci uçur, Kırgızdın görküm düynösün, bayırtadan, ata babamızdan kelatkan sözün, anın söz gerimetlerin cahiltu jağınan dagı, Jalil Sadıkovtun çağırmaçılığında öte oluttuu uçur bar. Biz hazır Manaslı'nın semeteyi sizlerimden ayıtı otavuz. Açın içinde gelgende Jalil Sadıkov Kırgız'dın yepasların cahiltuğunu 60-70 yıllar deli baştağın. Canlı Mırza degen draması Bütkül Düğünölük Unimanı Festivali'nde birinci orunda alın. Kurmanbek öyle bir ettasının bolsa dağdırın benimki şu zalda oturanın göpçülü gücakçılısı gerek. Uşul Opera Bilet Tiyatrı'nın sahnasında koyulgan. Buna uşunda dayardıktan ötkündün giyin Анан Манастын ул семете жаралып атат. Ушул чыгармасы кыргыздын жүрөгүн, аң сезимин, анын патриоттук сезимин козгоп, биздин кыргыздын ким экенин, кыргыз биринчи кезекте Манастын тукуму экенин таанытып атат. Менимче биз ошон үчүн Жалил Садыковго рахмат айтышыбыз керек, Жалил Садыковго башыбыз дийип таазим кылышыбыз керек. Анткени ушул эле чыгармасы менен Жалил Садыков кыргыз драматургиясынын, кыргыз маданиятынын Kırgız adabiyatının, Kırgız tarihinin töründe kala turgan ulu insan bolup эсептелет. Рахмат. Сөз Кыргыз Республикасынын эл акыны Акбар Рыскуловко. Белгилүү мамлекеттик жана коомдук ишмер Жалил Садыковтун уулу Садыков Канат Жалиловичке берилет. Келиңиздер. Тарыхый бак тактаган далил деген таланттуулар халкынын камын жеген туура жолдон тайбады. Ömür boyu tunuk akın Sadıkov Jalil degen. Kınaptadı drama ırlarında, kızıl sustu önördün kırmanında, yaş çağında araba aydap jürüp, yaşo geçti Bişkek'tin bulvarında. Kadagalap ıyık kep, biyik kepti, halk namısın cekeviz biyik detti. Eski üyünün ordunda erkindikte iki banktın ofisi sıyıp gitti. Yaşap öttü kalıştık sabır menen, jarkın talant Sadıkov Jalil degen. Yazıp verip Kırgız'dın el uranın, jalpı jurttun oygottu, jaŋı ır menen. Batan aldı elinen barmağalında, ata kaldı tiyatr tarmağında, Aykül Manas Simetey şeytektirin, Aykül Manas koldoğun arbağında. Tarıkanı taktağan dalil degen, talant biri Sadıkov Jalil degen. Ölkösüne kaltırıp ölbös muras, ömür yaşın ötödü sabır menen, Savira jeñen menen sabır menen. Azır Jalil ağabızdın özün görüp, Tasmadan, ünün uğup, arabızda oturganday sezilip ketti. Oşunday kalıs, sabırdu, kayratman adam öle. Çıgarmaşılı uyumdardağı çır çıtaktardan uğulak boldu. Akıl geneşini aittı, janagıday yaştardı, tarbiyaladı.
Мен көп касиеттерин кайтылап отурбайын, бир гана өзүм билген нерселерди айтайын. Жалил агабыз менен эрилап калганда, мейли ошто болобу, төштө болобу, көлдөбү, халканы таанып, ушундай ызаат менен тосуп аткандарына мен нечен ирет күбө болдум. 98 жылы менин адайым кече Астанада өтүп, кыргызга чакырык жибердим эле, 2 вагон толтура эл барды. Ошолордун ичинде эң кадырлуусу, эң аксакалы Жалил агабыз экенин дагы бир жолу байкадым. Анткени казак журналисттери ошол перрондон баштап Жалил агабыз узап кеткиче тындырбай интервью алышты. Калемдештер колун кармап куттуктап турушту. Ушунун өзүндө канча касиет бар. Ох, ырларын айттык, драмаларын айттык. Бул киши адабиятта өзүн котормочу, көркөм адабияттын котормочусу катарындагы эң мыкты тааныткан. Анын ичинде мына Расул Гамзатовдун, Килчи Чаковдун, Маштай Кудаевдин жана башкалардын ырлары бар. Мен дагы бир жакында капшынан окуп алып бир журналдан. Жанагы Фёдор Иванович Тютчев деген орустун классик акынын ырларын эң жакшы которгон экен. Убагында атайын китеп болуп чыкпай калса керек, бирок дагы ошондой көркөм дүйнө Жалил агада дагы жатат. Эми адамга өлчөлүү өмүр берилет экен да. Кантебиз? Эртерээк кетип калды. Бирок Жалил аганын экинчи өмүрү улана берет. Мен бул пикиримди Жалил ага кайтыш болуп эстелик тургузуп аткан кезде да айттым эле. Анткени ар бир таңда ар бир кыргыздын жашоосу жанагы улуттук ураныбыз менен башталып атпайбы? Ошонун сөзүн жазган акын менин оюмча анын экинчи өмүрү узак болот. Ушу атабыздын юбилей 90 жылдыгы бир жыл мурда өткөрүүнүн астында бир топ коронавирустан кийин токтоп калган юбилейлер утур улан бирөөнүн артынан бирөө болуп жатып атабыздыкы бир аз мындай бир улуттук университеттин илимий конференциясы менен чектелип калгандай болду. Бирок бүгүнкү сөздөрдөн мына айтып аткан азыркы эле Акбар Байкеевс айткан ырындай болуп өзүнүн сөзүндөгү айтылгандай акындын өмүрү өзүнүн өмүрү бүткөнү менен бүтпөйт, экинчи өмүрү мындан да узак болот деген сөзгө толук ишенсек болот. Атабыздын эмгеги эл үчүн болгон, чындап айтканда мындай бийик адамдын баласы болуш дагы оңой нерсе эмес. Үбүлөбүздө биз атабызды сыйлаганыбыз өзүбүздүн жолубуздан бир кыйшык башка бир нерселерден алыс бололу деп өскөнбүз. Биз да апабызды мактап ыр айткандарга кошулабыз. Канча жаш болсок дагы азыркы учурда ушу үй-бүлөдөн тарбия башталат, атанын сөзүнөн тарбия башталат. Эң негизги биздин элибиздин нукура маданиятыбызга көбүрөөк ушу биздин жаштарыбызды тартып жакшылап тарбиялайлы деген оюбузга келип жатабыз. Ушуга туруктуу болуп мамлекеттик деңгээлдеги элди башкарган, маданиятыбызды туура багытка буруп турган министрликке, өкмөткө жана биздин маданиятыбыздын эң көрүнүктүү өкүлдөрүнө чоң ыраазычылык менен кайрыла тилем. Бүгүнкү салтанатыбызды Жалил агабыздын экинчи өмүрүн улай турган чыгармалардан түзүлгөн концерттик программа менен улантууга уруксат этиңиздер. Жалил Садыковдун Манастын уулу Семетей драмасы боюнча сахналаштырылган Төлгө спектаклинен үзүндү. Токтоболот Абдымомунов атындагы Кыргыз улуттук академиялык драма театры режиссёру Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Назым Мендебайыров. Oh, my God.
dedir be ajaldan burun öleyin. Astığa çıksa tay toru, kağlayın jalgızdın, baktısın sınap köreyin. Kazgan okşoy borumdu, kaynatkan okşoyum sorumdu. Jalı jılıp gözden gel atışı başka çöp özüm tulgan balamdın. Kayra tartmas demele men kanday ayda kılamın. Belgülü jerim talas çok, bereli beri may balas çok. Atımdı sürüp algan kanay jeng aytılu ırgıza yelim çok. Harmandan ötüp kalan bu arba kurgan men bey bak. O bilsem birem ne kaybı kaptı. Balканда гана туугуштай бар элең. Уга көргөн сөзүмдү, ыйлата көрбө көзүмдү. Кейликкен катын дедир түбөзөктөн чыккан балама, шерменде кылбай өзүмдү. Капа болгондук баштан кайгы кетер күн болсо, кагылайын кыргызды, кайрылып көрөр күн болсо, кагылайын тай торун чыгып кел, манастын арбагы колдо, колдо, колдо. Айрылуу тууганганы кей касыеттин жан эле. Үлі ғылуым өзі жоқ екейінден қол тұрған жылан ашпала бар әлі. Ол он іштін күйітті айты сүрген жан әлі. Әғаны кеймай құшын болыпты туған алып ал. Айтқан сөзді болыпта құлағына салып ал. Азалан деген қайран ұш қайрылмаған таладан. Айтшамам деп кейлігін ажалдан күндөлбе. Мен қардыңдан шыққан баланан. Bunu dönüp şorga tam beni kendim bilelek. Kokusundan semeteyi, geri ozundan gevi kup, atası manas gibi kup, ergiyimin giydin de, eşi çoğun ekkensi gemine kılıp cürdüm de, taş ayta gözlü boy bozsun, cağbarlığında karabayı cazdım bir akılıp boy bozsun. O jaratkan, o jaratkan, bul düğüne de bar bekem mende güyüp tartkan emi. Kanday aylaklamın, taydoğunu sürösem bolmuyup bile. Kanday aylaklamın, eğer kaçsam cihaldan kutulan bu balamının. Kayda, kayda, kayda kaçıp alamın. Ey arkanatın çamam, ney getir gelecek bildin de vaci ulatın. Ayıl, vala çoğuzdur demek bey, amdan buyru hal temi. Otlan çoğuzdur kırar, gözünü canın şıntırar, kanı kiginge alıp. Албай, ер кейімін кейіпсіз. Башыңызда қаран чәчіп айтыңыз шығылайым не деген жоры. Асыр барып қараңызды қайра кез. Егер әнпейт екенсіз, еш нәрсе қарамай башыңызды қия чауымы. Демек айтқанға күнбес, айтқанға күнбес өгіз. Өлге шылдың қол бөлгі чонамыз арымдан, мен кештім бардан. Сені дейін! Kana başıma kana çoldu salgan. Kana! Kana silahının kan cezdemdin arbanı! Balam! Aylası getip tam alıp balam dev aydın bakırı batırdın oğlu seneye. Ağlandan atı dün bulgun manastın eske sal demi. Çılgındı gel kol kege dön. Hasiyetli çerele talattı ana eske sal Айлардай нешек ай тоқтоғыла. Мен өз сөзімді қайрала. Айлардай нешек ай. Душманға сөзім тигізбе, жесірдігін білгізбе. Чыққан аттың барысын қабақтан қарма аламыз. Берін тірі үші бербей барын қырып саламыз. Асылы мечен, сен үшін. Ақ қалпа қырғыз ел үшін. Атыңды сүріп барайын, ішеніп қойғын мен үшін. Расым,
Ойду тоонун баарысын жүгүргөндөй кылалы. Оо дүйнө кеткен Шерманас, кайра туруп ордунан тирилгендей кылалы. Батырмак туугурду талалуудай кылалы, баласы жок эжемди балалуудай кылалы. Манас деп айтып бакырып, Манаста уран чакырып, тайторусун бул жерден Бухарга сүрөп баралы. Чыгып келсе тайтору, тегерге көнөмүн. Байгесин баарсын силерге, силерге бөлүп беремин. Эгемди туугурду, сүрөгүлө торду. Sürögle barlar! Bu! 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 Day doğru! Day doğru! Day doğru! Özdez bil albay, bir sanağa gir albay. Kança kayrat kılsa da, gözüm yaşın gir albay. Dişim yuvarlı olup, örtünüp geçi çok doldu. Buydala düşündürmüşsün, dağı saldı toptu olup. Sana dırmak uçukta, salıngan tonun uçukta. Görücünün yolunda, karatala boyunda. Gele cadatay toru, boşunda otuz bir adım var ay sonunda. Hocer atkan, o kağılayın buğdanım. Hocer atkan, uğa gör, uğa gör, doğru sözümdü. Haylan ayı yaratkan, arkalı olup koldaçı. Kanı geyişin ondaçı, cesirinki koldaçı. O kanı gey kulunum, dileğin denir versin çay. Tölgöge çapkan tay toru, oğu dayaldı, gülü çıdım ay gelsin Nası sanga bölünüp, sarı oğlu olman demedi, gözünün yaşı dökülüp. Çoğçayın solu kal beni, munarı sarkan ursukta, bozadırmak tumşukta, gene cataktay toru, gezendinin yolunda, gen akçidin boyunda, hoşundan on iki tulpar sondan. Karalı bay kuş kanıştın gönülü göp göbölündü. Görüp bir karap tural bay gözünün yaşı töküldü. Göbeyle ağam bey baka gögüldü. Göksögön kuday betin sağılmasın. Kavulan manas baştağan. Oşonda gök jaldar gana göründü. Ey karkaçatın on gölü. Kalgan emezdi, Antaşkanın manası. 12 yıldır bolgonço, görbü kalgan emezdi. Bir kudaydı canımı, buna çarpılıp kalıldı. Atlarının emin karasa, o günü gittin erlerdin. Arbaqların kuşundu, altın uşası turundu. Çıruzun antalıptır, kuşulasını alıptır. Ayın minin gülündün, bir üzümün bütkündöy. Asman minin cirin. Ağırayan kapçıday, halkımınan bütkündöy. Oğudu kıldızın, çarkınınan bütkündöy. Akılasın at minip, ağol koktun ton giyip. Baykuşunun adı deyip, özüzünü alır. Munun kapı şarında, saraltından saydırgan. Ağlı kalan gecinde, samalkından cesaskan. Tabı kalan gecinde, uzun boylu genk dalı. Arı baltan arı şer, şehrini çok boylu. Çıktı afkana çarşı.
ayırmıp tüyağın katı kızı al demi içim mıltığı çınca çoğurdum doğuna günüp kalan tay doğru mıltığının ukanda çoğun aşkarı takında ciddi pardı kuyungu kuyun ulaş çakında halden ötü bir gittin hepsiz bırak malakit kalıgan buğdan tay torun emimin tep kasayı boşa birdi soğuna erken барганда ак тулпар бучак мойнунча өргө чыга келгенде кайторгозот мойнунча эрегишип жарышып эки үзөңгү кагышып кумду жолго жанганда кумдай көзү кызарып ак тулпардын алдына чыктык аны кей тайторудай окшондо куру дүрмө ток менен анда санда аткылап тай торудай буданды ошондо кууп бир ачыгыбай келатат акандай каныкей төбөгө чачын тийип бир эр кийимин кийип бир эки көзү от болуп жайлап чыгып келатат куру дүрмө ток менен анда санда аткылап тай торудай буданды ожараткан Jalilim. Peylim taza göldöy bolup kögirin. Gölge okşoşot keyde taşıp tögülü. Açı ulansam buğrakandap toktoboy. Tolkun okşoyum gök köbürkkön gölgün.
Buron çapkın koştop tuş tarafım. Anday çakta ayaldavay kalamın. Aska bolso askasına karavay. Gez gelgende çöylüp dike baramın. Min özümdün bilem jakşı jamanım. Jamanınan elge mayday jagamın. Antkendigim başkalarday bücürüp çoğundu görsön öpküm gelbey tamanım. Jakşımdı da özüm bağlay alamın. Kim bol bosun kavul alam salamın. Mamilem bar uluularga uluday. Gezi gelse baldar menen balamın. Balalık akyanda kalgan aral. Kimim bar birok jol jok kayra barar. Antkeni ulam alıs alıstatıp aydodo mezgil degen albut şamal. Şamaldan ulam kızıp, tolkunurup, akırı bir kısıktan jeke vurup, baykasam, jigittikten kılas eken, getirbey, getkim gelbey, kaldım durup. Jakşeken, bir ordunda tıra vermey, abirok, tıra beri koldan gelbey, kayradan güçtü şamal, güçtü tolkun gememdi. Aydap çıktı, ece verdi. Ursa'da gürşar etip dolgun kıçap, negedir getelek min abdan uzap, at digin, artta kaldı, sonun aral, karaçı, kılaları gözden uçap. Ötünüç, o adamdar, baykasanar, ötünürüm, bar menin kuvanarım, ökünürüm, kuvansam gök köcetem, ökünür töz yığılıp, taş katiyet kökürögüm. Turmuş zor, talaş, tartış, kağılışam, düz yolda gede turgu çalınışam, hansıda oşol yolgu kayra düşüm, jeñemin. Jañılamın, jañılışam, jañılsam, jañılgan dep bayağıda, but tosup bögöt kılbay ayağıla, surarım, adam bolup kol sungula, surarım, men de adammın, ayağıla. Ayrımdarı, çoğsuz jibey tamağın, bilip alğan, koşamattın jağarın, anday çoğdor, ertең түшөт ишинен, а мен түшпөй, акын бойдон каламын. Ачуу тилдин кээде тартам залалын, кантип айтпайм, айт деп турса заманым. Мүнөзүмдү оңдоо кыйын көрүнөт, бул турмуштун алган менен сабагын. Көп иштерге тынчый албай көңүлүм, көккө жетип ашып ташып көбүрүм, дал ушундай болуу керек чынында акындыкта менин сүргөн өмүрүм. Кайталайын тилдин тартып залалын, күтпөйм мага орден медаль тагарын. Түзүн айткан мен акынмын, жалилмин, жалил бойдон каламын. Аттигин жашыл арал, жашыл кыла, кол булгап кош айтышка кыйбаймыра. Күч жетпейт баш ийбеске аргаганча, күттүрбөс мезгил деген кыйын тура. Мындайда баарың келет талдап чыктың, байкасам эки аралдан кагылыпмын. Алеми көз көрбөгөн алды жакта аралын бар деп уктум карылык. Токтосо айрымына кезек-кезек, ортодо май даралдар сансыз дешет. Баары бир жашыр арал мага кымбат, ошондон алган демим мага жетет. Эмне дейм? Мезгил албут, мезгил керең. Баратам алпурушуп толкун менен, ур толкун, айда шамал. Сапаралыс аралга
жетип тынсын миңген кемем. Сөзү Жалил Садыковтукы, обону Экия Мухамбетовтукы. Айтылбай ичте сыр калат. Сахнада Кыргыз Республикасынан эмгек сиңирген артисти Улан Качкыналиев. Сөзү Жалил Садыковтукы, обону Аксубай Атабаевтуке. Жүрөк эңсейт. Сахнада Кыргыз Республикасынан эл артисти Гүлмайрам Момушева жана маданияттын мыкты кызматкери Рая Нургазиева. Ah.
Jalil Sadıkovtıkı, Obonu Joldoshbek Mamajanovtıkı, Sürötüngü. Sahnada Kırgız Respublikası'nın emgek singirgen artisti Kutman Joldoshov.
Jalil Sadıkovтун ырларынан Бакенгидикеев атындагы Кыргыз мамлекеттик жаш көрүүчүлөр театрынын артисттеринин көркөм окуусунда угуңуздар. Ойлонгун. Өмүрүң, күнүң, күндөргө күндөр топтолот. Өткөн күн поезд, поездге окшоп жок болот. Жүргүнчү сенсиң, баратып куунак көңүлүң, сезбейсиң артта кол булгап калган өмүрүң. Чеги жок аалам, сапардын бар чеги, стансаң жакын, жетесиң кечпи, эртеби. Жакынсың, ойлон, шарактай берсең бекерге, ким эстейт сени, поезден түшүп кетерде. Ge fayda görüp olup ketkeni elge tiyip jurtka tiyse zalalı. Ay oğlum, anday bolsa kayrat art, adal iştep, adam boydan kalalı. Adamdardı tülkü kılsa zamana, menin oğlum tülkü bol alavı. Kimge fayda tülkü olup ketkeni elin aldap tiyip dursa zalalı. Koy oğlum, aldamçılık kurusun. Adam elek, adam boydan kalalı. Ayrımdardın açılganda araanı, aydan açık, bürü olup kaları. Ayrımdardın aşınganda amalı, aydan açık, tülkü olup kaları. Biz adambız, antkeni üst çaravayt, koy oğlum, adam boydan kalalı. Tom, menin üskün turağım. Saymak uşup senin jaştık tulanın. Özün menen jürülüşüp baykalbay ötkön eken menin jaştık uvağım. Göz aldımda taştı jargan bulağın. Tuu çokuda tanşıp sayrap uların. Ömür boyu seni tiktep karegim. Ömür boyu sende oldu kulağım. Boyok bolup senin oşol taştarın. Boyok bolup senin oşol asmanın. Balaçaktan kıl kalemdi kol kalıp, men turmuştu, erte tanıy başladım. Kayıl elim, sen cüröktü, körpün menen arbadın. Men özünü kıl kalemim arnadım. Tağdır kızık, bir kütüsüz iş bolup, kapısından aktör bolup kalganım. Birin bütsök, birin iştep kayrada. Tasmalarga tağdır cipsiz baylana. Gez gelgende, ölörümü karavay, atım menen aktın tilsiz dairada. Jürsöm dağ arasında jalındın, sesçemes min, kaynalganın canımdın. Kargış tiysin, kargış tiysin bul dartka, kaçan gelip, kanday günde kavuldum. Neçen jıldar, oru kıynap canımdı. Neçen jıldar almaştırdım kanımdı. Görgüm gelbeyt, kögüş kara kak, tak bolup, iğne saygan. Алсыз күрөө тамырды. Кайыл элем, ачым менен тогума. Кайыл элем, дүнүйөмдүн жогуна. Аттиң десең, аң арман кылбай өтмөкмүн. Жолукпасам ушул жаман орууга. Кош ала том, кошкун сулуу теребел. Кош бол, кош бол. О, Сүймөн кул деген эл. Кечиргиле. Көңүлдөрдү кирдетчү. Bir jaman söz aytkan bolsom eger mi? Men orunun kança tartsam azabın, oşon çoluk bir muğaybay jaşadım. Şuma jalga tabar ayla joktura, argasızdan getip bara jatam. Koş bolgula, aga tugan üy bülöm. Koş bolgula, teli töntüş katarım. Nasır Davliyasov Курманбек операсынан үзүндү. Либреттонун автору Жалил Садыков, аткаруучулар Кыргыз Республикасынын эл артисти Кайымбет Кускаков, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлнур Ниязбаева.
Abdullah Maldıbayev atındagı Kırgız Ulttuk Akademiyalık Opera jana Balet Teatrının horu, başkı harmeistri, Kırgız Respublikasının el artisti Karagul Trenciyev. Sözü Jalil Saldıkovtıkı, müzikası Nasır Davlesovtıkı, Kırgız Jeri. Thank you.
Kadırma meymandar, uşunu menen Kırgız Respublikası'nın el akını, Toktoğlu'ndaki memleketlik seyliktin laureatı, ikinci derecedeki Manas Ordeni'nin üyesi, belgülü dramaturg Jalil Sadıkov'tan 90 yıldığına arnalgan marekelik saltanatıbızdı jiyintiktaybız. Marekelik saltanatı Abdulaz Maldıbayev atındaki opera jana balet teatrının orkestri koştudu. Başkı dirijoru Jumakadır Kanimetov. Жалпыңыздарга ырасыл күлдирели, жакшылыкта жолгалайбыз.